Мындай болду экен. Минеси болсо дагы эптеп добуш алып, шайланып келдик, аке. Ооба да. Мунунусунда Эң башкысы ошол болду. Ооба, эң башкысы эптеп добуш алып, шайланып алдык. Эми ит менен издесем, таппайт эми. 5 жыл жизнь карматпайбыз го. А кийинки жылга чейин эсинен чыгып калат, кайра келе беребиз. Машалла, ака. Бир ай кыйналат экенбиз да. Ооба. Эй, каяктарда жүрдүң я? Мен агитацияны Лейлектен баштадым, аке. Каяктан? Лейлектен. Ийин. Ошол жактагыларды жакшы көрөм да негедир. Да? Ошол жактан баштадым агитацияны. Лейлекке барып эле, барган жерде эле форма алмаштыра бердим, аке. Кийимди өзгөртүп эле, Лейлекке кирип баратып эле, бирактан баягы жана кара чапан бар го узун, ошону кийип эле, колду мындай кылып алып, «Ассалому алейкум, абалар, зорбусуңар?» деп эле кирип бардым десем эле, «Кел, кел, ике, ке, өзүңбү, ике?» деди. Үкө да эмес, ике. «Өзүм да, ооба, өзүм, зорбусуңар?» деп эле кирип бардым. Жакшынакай тосуп алышты, чай пайын берип тосушту. Барып эле немеден баштадым? Эмне? Баягы бүтпөгөн 275 метр жери бар го, мен дагы ошону айттым. Барып эле, ошо 275 метр жериңерди мына мен чечем дедим. Ал кайер экенин мен өзүм деле билбейм аны. Билбейсиң. Угуп калганымды урдура бердим. «Мени шайласаңар, күйбөсүңөр», — дедим, «жолдо маселе болбойт», — дедим. Сол эмес. Элдин арасында кызык адамдар көп экен, менен айтсаң деле ишене бергендер көп экен. Мынтип айттым: «Маселе болбойт», — дедим. «Ошо жолдо Кызыл Кыядан барып, Кызыл Кыянын алдынан сразу метро менен кирип кетебиз», — дедим жанагы. Оме. «Кызыл Кыянын эле жердин астынан кирип кетип, ошогончо түз барып, Исфанадан чыгабыз», — дедим. Сол эмес. Десем, а бечара «А, зор экен, ике, зор экен», — дейт, кол чаап. Бечара баткендиктер «Биз каяк менен каттайбыз?» деп сурап деле койгон жок алар. Эй, ошону ойлонуп атам да, ортодо баткендиктер эмне болду деп. «Настын баасын күрүчтүн баасына көтөрөбүз», — дедим. Оми. Мынакей, в общем, бүт баарын ишендирдим аягын. Ойбай. Андан келатып Ноокатка кирдим. Ноокатка аяктан да добуш алыш керек болду да. Ноокатка келсем, ноокаттыктар мал урдатып, голос урдатып, өздөрү эки соттошуп жүрүшүптүр. Кай аяк аралашпай эле коеюн дедим да, анан түз келип, Оштон түшүп калып, Кара Суунун тегерегинен баштадым. Кара Суунун тегерегинен чү дегенде эле, Кара Суунун тегерегинен чү дегенде эле, Наримандан баштап, мунуну кийип кирип бардым, «Ассалому алейкум» деп эле. О Надыр, бу Нариман, кашкар кыздар бүт ишини кийип алып кыдырдым. Акелер энди ошондон соң «Я, болду, ука, өзүбүзгө келип калыпсыз». Анака лейлектер да жакшы узатты да, «Болду, ука», — деди, «болду, ука, эң главное, бегене эмес, өзүбүздүкү келсин», — деди. Бегенеси эмнеси? Чужой. Туугандар да «Өзүбүздүкү экен, болду, Хажакеге айтып коебуз», — деди. А, жакшы, жакшы. Ушу туугандардын бир жакшы жери бар экен, ушу Хажакеге айтып коет экен. Хажаканики закон экен да, ушу Хажака айтты десе болду, баардыгы Хажака айтты кылат экен. Угат экен да. Бизде «Хажака айтты» деген «Хажакаң бокту эле, кечээ эле арак ичип жүргөн аң» деп сразу кайра баштайт. Биздики сразу ошентип кыйкырып чыгат. Чын, чын, чын. Анан эптеп чалап жерден көндүрдүм дагы. Бияктан чыгып эле, түз эле Кара Кулжага кирип бардым мындай кылып алып. Мына шляпаны кийип, жана Абдылда аканын күрөң плащы бар го, ошону кийип алдым. Колумда папка, ичинде эчтеке жок. Пустой. Жөн эле көтөрүп алгам. Сурагандар эмне бар ичинде деле, арыз деп койдум. Ал Айкуга чейин бардым. О. Ал айкулуктар жакшы тосуп алды, бечаралар. «Э, Кубат, Кубат, кел, Кубат, Кубат», — дейт. Менин атым адашуу болгон, менин атым Тынар десем, а көрсө алар эркелеткенде Кубатым деп коет экен. «Кубатым, Кубатым, Кубат, Кубат», — дейт. Эптеп аяктын көндүрүп, анан голосту алып койдум дагы, аяктан көндүрүп туруп, голос ала турган кылып, Жалал Абадка түшүп келдим. А Жалал Абадтыктарым тосуп алды го, айланайын, жолдун боюна чыгып алып, парпирактарды кармап алып, эметип турушат. Барарым менен ат мингизишти. Эмне кылып? Ат мингизишти. Өзүбүздүн бала келип калыптыр деп ат мингизди дагы. Бир жеринде жаңы неудобно кылып коюшту да. Эмне айтсаң? Атты мингизип туруп, аттын алдына түшүп алып, чуркаса барабы. Мен эмес, бечара ат неудобный болуп уялып мындай кылат десең баягы деди. Койчу. Ошентип анан андан чыгып алып, Аксу, Ала Букага чейин бардым, ака. Базар Коргон, Ноокен, Аксу, Ала Букага чейин. Жакшы экен. Бирок ошол жакта жаман кыйналдым да. Да. Аралаш жашайбыз да. Ооба. Али туруп топу кием, али туруп калпак кием, али туруп топу кием, али туруп калпак кием. Бирок акылдуу болуп калдым. Да. Кийинки шайлоого мындай кылып коеюн деп атам. Жана кыргызча топу бар го, калпакка окшогон. Ооба. Ошонун ортосунан бөлтүрүп, мунун ортосунан бөлтүрүп, экөөнү кошуп коеюн деп атам. Жарымы калпак, жарымы топ. Бияка карасаң топу, бияка карасаң калпак боло турат. Шайлоо ар баланы үйрөтөт экен го, э. Ошентип анан Токтогулга чейин бардым, ака. Ооба. А Токтогул тура баары бир турбайбы эмне, кийип барсаң деле. А бизде баары. Ошентип. Жакшы. Ошентип барып келдим. Өзүңүз канттыңыз, ака? Жакшы экен. Эми меники деле почти сеникиндей эле. Ооба, эми баягы түндүгү, түштүгү баары кыргызда. Баары эле кыргызда, ооба да. Мен деле шайлоонун алдында даярданып. Бирок элдин арасында келесөө көп экен мага окшогон. Эмне? Эмнени айтсаң деле дей берет. Эми көпчүлүк да, көпчүлүк да. Ошон үчүн 30 жыл, 30 жыл эле дейт, анан ушинтип келатабыз да. Мен деле ошо сүйлөй турган сөздөрүмдү тактадым биринчи. Уйкаштырып, жакшынакай макалдаштырып, анан Таластан баштадым мен. Кирип барып эле, жакшынакай эле кирип барып эле: «Ассалому алейкум, мени ушу депутат болушумду каалагандар, мени баалагандар, айланайын таластыктар, мени колдоп алгыла, коргоп алгыла. Буюрса, Кыргызстанды биз бүрдөтөбүз, ак сүйлөп, так иштеп, Кыргызстанды гүлдөтөбүз деп алдыңарга келип турук», — деп койдум. Турук дегениңиз угуп туруп, «Ой, энең» дебедиби? Кол чабышып, анан кайра уладым. Мен ушу мандат үчүн эмес, мен максат үчүн келгенмин. Булогу азыркы конституциянын ээси ким, мээси ким, эч ким билбей жатыры дедим. Жалаң шимкириктер чогулган экенбиз, бул жагы же шантаж экени, же монтаж экени билинбей, эч ким түшүнбөй, нес болуп катып турук дедим. Кол чаап атат, кол чаап атат. Улап атам, улап атам. «Айланайын таластыктар, менден алыс болбой, калыс болгула. Ынкылапка барбай, ынтымакка барып, ушул жолкусунда мен утулушум керек же кутулушум керек», — деп койдум. Аме. Сиз мындай сүйлөсөңүз, Момбеков биякта калат го. Бул таластыктар уйкаштырып сүйлөгөндү жакшы көрүшөт да. Себеби акындын баары ошол жактан чыгат да. Ооба. Билесиңби? Ооба. Анан ошентип, анан өзүбүз колдойбуз эле, колдойбуз деди эле, анан Нарынга өтүп кеттим. Аме, Чүйчү? Иә. Чүйгө кирбедиңиз? Жок, Чүйгө кирген жокмун. Эмнеге? Орусча билбейм да. Анын үстүнө сен күлбөсөң, сен күлөсүң да кайра. Токмокко кирсем, ошол күнү Токмоктун мэри мугалимдердин майрамы болгон экен, майрамын орусча куттуктаптыр, көрүп турбу. Ушул күнгө чейин настроение бузулганда ошонун куттуктоосун коюп, жыргап күлүп алам, үй менен бир болуп. Анын орусчасын көргөндө эле кой дедим, айна шерменде болбойн, ары кете берейин деп эле нарын көтүп кеттим. Нарынга кире бериште эле мынтип эле калпакты кийип, анан жанагы жакасы каракүл пальтом бар го, ошону кийдим да, этегин шымма шымдап алдым мындай кылып туруп. Күн суук да. Шымдап эле кирип бардым: «Ассалому алейкум, урматтуу нарындык туугандарым, менин атым Нарынбек, фамилиям Молдобаев», — дедим. Молдобай деген аларга тоголок молдо дегендей эле угулду. Анан эме кылып коюбуз, Каражан эле Каражан, өзүбүз колдон, өзүбүздүн бала экен деп кол чаап, жакшы кабыл алышты. Анан ошол жерден бир байкап калдым дагы, анан кайра дагы мынтип эме кылып коеюн деп намёк бердим. Эмне деп? Адамга бекеринен ат бекеринен коюлбайт. Силер түшүнүп атасыңарбы? Менин атым Нарынбек, түшүндүңөрбү, а, деп койдум. Аябай кол чаап: «Ой, айланайын, өзүбүздүн бала экенсиң, сен кете бер, бизден кам санаба, биз сени шайлайбыз, эч кам санабай башка ишиңди бүтүрө бер», — деди эле. Анан көлгө өтүп кеттим. А, көлгө да барып келдиңизби? Көлгө бардым да. Аякта кыйналбадыңызбы? Жок, аякта жакшы экен, кыйналган жок, кыйналган жокмун. Болгону мындай безрукавка кийдим, анан кийин башыма мындай кепканы мындай кылып туруп, анан баса кийип, мындай, анан колума планшет кармап алдым. Эмне кармап алдың? Планшет. Эй, камалып кетпе, камал. Анан мен дагы, мен да хитрыймын да. Бир жакта карап турсам, үйүлүп үйүлүп нары бери өтүп атышат да шыбырашып. Мынтип эмне дээр экен деп угуп турсам, өзүбүздүн балдардай кийинет экен, өзүбүздүн балдардай кийинет экен. Колдошту, колдоп, ошентип өтүп келдим. Жакшы болуптур. Главное, шайланып алдык, болду. Ооба да, эң башкысы, эң башкысы ошол. Эң башкысы мына мындай болду. Иә. Элдер башкача болуп калыптыр азыр. Байкадыңызбы? Элдин көзүнө талапкер союш эле көрүнүп калыптыр. Точно. Биз барсак айтты да, көч келди деди да. Көчтүн аркасында мынанча сөөк жатканы менен иши жок. Иши. Эми мына Кудай буюрса. Алейкум. Кандай, жакшысыңарбы? Рахмат, рахмат, рахмат. Охо. Жаңы жылыңар менен. Рахмат, аке, рахмат. Биринчиден, жаңы жылыңар менен, экинчиңерден, мандатыңар кут болсун. Рахмат, рахмат. Кулактан, чачтан сүйрөтүп атып келдиңер, Кудай кааласа. Элдин ишенимине ишен эме татып келдик да, аке. Эл аябай ишенип атат. Ооба. Жок, аке. Этин берип, арагын куюп берип, акчаларын колуна бердик. А болду, эми былжырабай 5 жыл оозун жаап отурушсун эми, мунчукпай. Ошондой эле болду, ошондой эле. Кандай, анан жакшы эле болдуңарбы? Жакшы, жакшы, мына элдин ишеничине келди. Эл ушу эл колдоп турду ше. Биз деле айта беребиз бар, мына эл бар дей беребиз, аркабызда эл турат деп кыйкыра беребиз. Азыр ошондой болуп калбайбы, эл турат, Негизинен эл турабы, турбайбы, кыскасы, кыйкырып кое беребиз эл турат деп. Бирок биз деле неудобный болуп турабыз сал, тунады. Бирок негизи, бирок, аке, мындай, негизи өзү бу жерге биз эмес, сиз келишиңиз керек эле да. Эл деле айтып атат, өзү ошол кишиге барыш керек эле. Тынар, мына мен Фейсбуктан көрүп аттыңызбы, мен жазып аттым го, ошол жерге Тынар менен муну Абдылда менен Тынар барсын, булар дүзүр эмес, күзүрлөр деп айтып аттым го. Ооба. Окуп аттыңызбы ошо? Окудум, окудум. Эл деле айтып атат, ошол ошондой киши барыш керек эле, ушундай ак чачтар керек эле. Бирок аякта ак чачтардын бири өзү жалгыз кыйналып калып атат, түшүндүрө албай. Өзү ушуга окшогон эки ак чач болсо, Кыргызстанга жетет эле деп атышат эми. Бирок байкадыңарбы, өзү негизинен күрөш эркекче болбой калды, балдар. Да. Негизи. Туура айтасың, эркекче болбой калды. Муну ушу шайлоонун алдында бирин бири каралап отуруп, аке, сизди жамандай деп отуруп, төшөгүңүзгө чейин кирип кетишти го, аке. Ушундай. Шер эркекчилик болбой калды, эркекчилик болбой калды, аке. Бул эркекчилик, мына көрдүң, башынан өткөн эркектер ха ха деп атышат, баары билет эми иши менен бирөөнү. Жеңем эмне деди экен дейм да. Чын эле жеңем мунчукпадыбы, аке? Жеңеңер демегиле, жеңеңер. Жеңеңер эмне, биринчи жолкусун көрүп атты беле, көрүп калган да. Мен деле айттым, жеңем эмне, жеңем биринчи жолу көрүп атты мени, акем биринчи жолу экен деп. Акем керек болсо эркек деп туруп, баягы жылкы видеоңуз бар го жана ремен менен сүдүрөгөн, ошону да мен чыгарбадымбы кайра, акем эркек деп. Эй, Тынар, бирок ошол экинчи видеоң чыгарганың туура эмес болуп калды. Эмнеге? Сәл неудобныйраак болуп калды да. Жа, нормально, просто берки видео кошулуп кетти да. Кайсы? Жана кийинки бир видео чыкты го, бир саунада. Кайсы? Бир видео жүрдү го, минткен бир видео жүрдү го. Эй. Бирок Эми ошону көргөзөбүз. Эми ал, эми ал, эми Жаман көргөзөбүз. Эми ал эмне, эми ал бирөө эркектин каяка барганын, бирөө иши менен, бирөө как будто өздөрү барбай жүргөнсүп. Эми мындай кылып баарыбиздикин тарта бере турган болсо, сериал болуп кетет го биздики. Коркот экенсиң да. Тынар, мен сага таарындым да. Эсимде барды, мындан бир топ жыл мурда Сузакта үйүңө барсам, Раматылык апаң ооруп аткан экен, ошондо айтты эле, туурабы? Ооба. Тынар, Абдылда менен эч качан айтышпа, тигинтпе, минтпе, сенден Абдылда баары бир күчтүү, акылдуу деп, туурабы? Ооба. Сен ушу жок дегенде апаңдын сөзүн эстеп койсоң болмок да. Шайлоочулук. Апаңдын сөзүн эстемек түгүл, кайра досуң экөөң туруп алып, бул дабдыр, бул дагы эмне бала деп койдуңар. Эми шайлоочулук болуп кетти. Келгениңер жакшы, бирок мен кечээ биринчи жыйыныңарды көрүп, эртеңки күндөн түңүлдүм. Биринчи жыйынды көрдүңүзбү? Биз чимкириктер, чимкириктер деп атып, накта чычкактарга туш келиппиз да. Сөзүңөрдөн, жыйыныңардан ушул сезилди: силер тиги кожоюндун ишенимине кирип, баарыңар ынтымактап, бир альянска чогулуп, ата журт үчүн кызмат кыла тургандар экенсиңер да. Ушуну агын ак, карасын кара деп айта албаган түкүрдүм. Ту! Мейли, ака, түкүрөсүзбү, башманынды эмне кыла бересиз, сиздики дары болсун, ака, дары болсун. Кандай эмне чачсаң деле сузактыктарга дары боло берет өзү, а мунун Действие бербей атпайбы биздикилерге.